кутман күнүңүз менен жамааттык медианын көрөрманы жана угарманы Асылжан программасы өз эфирин баштайт. Бул жолу биз мектеп китептеринин дискриминацияга каршы жана гендердик экспертизасы боюнча сүйлөшөбүз. Ал үчүн студияга Инком долбоорунун координатору, гендердик эксперт Бактыгүл Исламбекованы чакырганбыз. Кутман күнүңүз менен, студияга кош келдиңиз. Саламатсыздарбы. Алгач ошол кандай муктаждыктан улам мындай экспертиза түзүлүп баштаганы жөнүндө айтып берсеңиз, бизде кандай көйгөй бар эле? Мен кыскача тарыхын айтып кетсем, 2019 жылы абдан көп ошол эле китептердеги китептердин мазмуну боюнча мындай сын пикирлер айтылып, социалдык тармактарда абдан активдүү талкууланган учурлар болчу ошол 2019 жылга чейин. Анан ошондон кийин дагы мындай бир эксперттик демилгенин алкагында, ошол бир долбоордун алкагында дагы ошол биринчи апробацияланып, биз бир нече эксперттердин тобу тарабынан атайын ушундай бир биринчи класстан 11 класска чейинки азыркы мектепте окутулуп жаткан ошол кездеги китептерден 40 китеп тандалып алып, биз ошол апробациянын алкагында дагы аларды ошол антидискриминациялык гендердик экспертизадан өткөрүп көргөнбүз. Өзүбүз кыскача эле мындай бир критерийлерди иштеп чыгып, анан бул 2017 жылы болгон иш чара жана ошонун жыйынтыктары абдан өзүбүздү дагы таң калтырчу жыйынтыктар болгон. Чындап эле бизде ошол абдан көп окуу китептерде, окуу материалдарда мындай бир репрезентацияда көбүнчө мындай бир теңсиздик бар экен да. Мисалы ошол эле аялдар, кыздар көбүнчө бир эле ролдордо репрезентациялана берет экен. Ошол китептерди чагылдыра берген ролдору, мисалы ошол эле салттуу кожойке, эне же чоң эне, ушундай бир ушундай ролдордо көбүрөөк чагылдырылса, ал эми эркек балдардын ролдору көбүрөөк экен, вариативдүүрөөк экен да. Мисалы ошол эле менин эсимде биринчи жолу ошол китептерди ачып анализ кылганда, биринчи класстын алипи китебин анализ кылганда карап көрсөк, ошол эле кесип маселесинде дагы атайын сүрөттөр бар экен дагы. Ошол бир нече бир 15 катар кесиптер болсо, ал кесиптердин баардыгын эркек кишилер чагылдырылган да. Ал эми биз болсом ошол жаш балдарга маалыматты бергенде, алар тамакта эле баардыгын өзүнө сиңирип алат дагы, аларда эч кандай мындай бир критикалык ой жүгүртүү болбойт да. Анан көбүнчө ошол менин оюмча ошондой бир кыздардын деле салттуу мындай бир маянасы аз болгон кесиптерде көптүктү түзүп, ал эми башка кесиптерде аз болгону дагы ошол биз алардын ошол окуу китептери менен дагы түзмө түз байланышы бар болуш керек деп ойлойм да. Анан ошол экспертизанын алкагында дагы ошол жыйынтыгы боюнча биз атайын ушундай эксперттер арасында ошол эле билим берүү жана илим министрлиги менен чогуу презентация кылып талкуулаганбыз ошол экспертизанын жыйынтыгын. Талкуулаганын натыйжасында ошол бир алардын бир сунушу тыянактын бирөөсү бул ошол сөзсүз түрдө бул ар бир жаңы жазылган китептерди ушундай экспертизадан дагы өткөрүлүшү керек экен деген тыянакты дагы эске алып, ошол министрликтин билим берүү жана илим министринин жобосунун алкагында дагы атайын ушундай экспертизалар сөзсүз түрдө өткөрүлсүн деген ушундай бир жобо чыккан. Ошол жобого ылайык атайын эксперттер тарабынан министрлик менен чогуу методология иштелип чыккан. Ошол 2019 жылдан бери сиздер өзүңүздөр да билесиздер, баардык китептер ошол биринчи таратылганга чейин, алар ошол басылып чыкканга чейин төрт түрдүү экспертизадан өтүшү керек. Ошол илимий экспертиза, илимий практикалык экспертиза жана ошол төрт экспертизанын бирөөсү бул ошол антидискриминациялык жана гендердик экспертиза. Жана ошол 2019 жылдан бери азыр ошол баардык китептердин долбоорлору ушул экспертизадан дагы өтөт жана төрт түрдүү экспертизадан өткөндөн кийин гана министрликтин ошол таратылганга сунушталат деген колдонулганга сунушталат деген грифи берилгенден кийин гана алар басылып чыгарылып, анан мектептерде таратылат.
Жана бул жерде дагы бир маанилүү нерсе бул ошол кийин бир гана китептерге гана карабастан, бул ошол биз атайын окуу методикалык комплекси деп коебуз. Ал жакка бир гана окуу китеби кирбейт, ошол эле мугалимдер үчүн методикалык колдонма кирет, жана ошол эле окуу тетради да кирет. Жана ошол дептер дагы кошулуп, ошол бардык комплекстүү экспертизадан өткөрүлүшү керек. Жана азыр ошол предметтик жана жалпы билим берүү стандарттары дагы бул экспертизадан өтүлүп жатат. Демек сиздер бул авторлор менен же жанакы экспертизаны өткөзүп турчу эксперттерди даярдап окутуп жатасыздарбы? Кандай иштер аткарылып атат? Бизде буга чейин дагы ошол социалдык технологиялар агенттиги коомдук бирикмесинин өзүнүн ошол даткайым деген долбоорунун алкагында дагы бир сыйра ошол эле апробациядан өткөргөн мугалимдерди, ошол окуу китептерин жазган авторлорду, деги эле ошол экспертизага, деги эле ушул окуу китептерин иштеп чыкканга тиешеси бар иллюстраторлорду, же болбосо ошол эле басмакананын адистерин, редакторлорду жана өзүнчө эксперттерди да окутканбыз бул методологияга. Андан кийин азыр ошол инком долбоорун ишке ашырып жатабыз. Бул дагы Европа биримдигинин каржылоосу менен ишке ашырылып жаткан долбоор. Ушул долбоордун алкагында дагы былтыр 23-жылы 60-тан ашуун ошол авторларды, эксперттерди окутуп чыктык, методология менен тааныштырып. Бирок ал сөзсүз түрдө эле ошол 2-3 күндүк тренингди өткөндөн эле сертификат алып алар эксперт боло албайт. Сөзсүз түрдө алар өздөрү дагы министрликте өз алдынча көз карандысыз тестирлөөдөн өтүшү керек. Жана тестирлөөдөн өткөндөн кийин аларга атайын ошол ушундай экспертиза өткөрүү үчүн жөндөмү бар деген сертификат берилет. Жана ошондон кийин алар өздөрү ошол министрликтин дагы тизмегине кирет. Министрликтин өзүнүн ошондой эксперттердин тизмеги бар, жана кол жазмалар аларга түшкөндөн кийин алар сөзсүз түрдө ошол эксперттердин арасына дагы ошол ким бош болсо, ким алса анын да жөндөмүнө, мисалы ошол эле кыргыз тилдүү эксперттер бар, орус тилдүү, англис тилдүү эксперттер бар, жана ошолордун арасынан атайын алар менен келишим түзүп, экспертизанын дагы бир абдан маанилүү нерсеси бул ошол эксперт менен китепти иштеп чыккан авторлор түзмө түз иштешпейт. Алар сөзсүз түрдө ортосунда ошол министрлик аркылуу иштешет дагы. Анан эксперт ал кол жазманы экспертизага алганда дагы авторлордун аты жабык берилет алар үчүн. Жана алар ошол светофордун түрүндө 3 баа берилет, ABC деген. Эгерде биринчи эле A деген бааны алса, бул бардык стандарттарга айкалышат, жана бул китепти чыгара бергенге мүмкүн антидискриминациялык жана гендердик экспертизадан өттү деген баа. Эгерде B деген баа берилип калса, сөзсүз түрдө бул кошумча иштеп чыгууга кетирилет. Ал эми эй деген баа берилсе, бул ошол көп мазмунундагы ошол көп көлөмдө кескин түрдө кайра башынан иштеп чыгылышы керек дегенди билдирет. Бирок сөзсүз түрдө ошол эй баасын алганга чейин кайрадан ошол экспертке дагы, же болбосо авторго кайра иштетип чыгууга жөнөтүлөт, жана андан кийин кайра эксперт дагы бир жолу карап чыгып, анан башка баа бергенге мүмкүнчүлүгү бар. Жана ошо көйгөйлөрдү айтып атканда, бизде ролдорду, кесиптерди туура эмес калдоодон башка да кандай бир дискриминациялар же гендерге сезимталдык эмес материалдар орун алат экен? Бул экспертизанын алкагында, деги эле өзү бул экспертизанын максаты бул бардык маалыматтарда дагы ошол бизде жайылган коомдогу терс стереотиптерди да кайра чагылдырбоо максаты. Анан бул жерде бир гана гендердик маселелер жана гендердик экспертизалар эске алынбайт. Ошол эле мисалы жашы боюнча майыптыгы бар адамдарды, же болбосо башка дагы ошого окшогондой бир дискриминацияга алып келбөө үчүн дагы ушундай стереотиптер жокко чыгаруу максатында дагы бул экспертиза жүргүзүлөт. Анан мындай бир абдан мисал катары байкоо үчүн айтып кетүүчү нерселер, мисалы бизде абдан көп ушул шаар менен айыл жергесинин айырмасы чоң берилет дагы. Ошол эле китептердин мазмунун карап көрсөңүздөр, көбүнчө ошол шаар жергеси эле бериле берет дагы, айыл жергесинин көп өзгөчөлүгү берилбейт менимче. Бул дагы ошол биздин калкыбыздын 65% айыл жергесинде жашаганына карабастан
Казакстандагы бир мындай бир шаардык жана айылдыктар деген бир теңсиздикке алып келүүчү нерсе болушу мүмкүн деп ойлойм жана бул жакта дагы бул маселелерди айкалыш беришибиз керек. Анан ошол эле улгайган адамдар боюнча карасаңыздар көбүнчө ошол китептерде ошол мисалы экспертизадан 2019 жылдан кийинки гана чыгарылган китептер өттү да ага чейинки китептер дагы деле мисалы мектептерде иштелип жатат азыр. Ошол ага чейинки китептерди өзүңүздөр ачып карап көрсөңүздөр деле мисалы ошол улгайган адамдар көбүнчө мындай бир алсыз пассивдүү ролдордо берилет да а бирок алар деле ар кандай да мисалы ошол пенсионер болгонуна карабастан дагы ошол өлкөнүн өнүгүүсүн өз салымын активдүү кошуп мындай бир башка ролдордо деле абдан көп ролдор бар бирок алар көбүнчө эле ошол отурган колуна көбүнчө таяк чагарматып коюшат ушундай бир алсыз адамдар катары бериле берет да а бирок алар дагы ар кандай болгон үчүн ар кандай вариацияларды бергенге мүмкүнчүлүк бар. Гендердик мисал боюнча дагы айтып кеттим анан үй жумуштарын мисалы ар дайым эле кыздар аткарып балдардын бош убактысы көбүрөөк болгон вариациялар дагы абдан көп берилет бул дагы эмнени билдирет ошол кыздар дагы көбүнчө ушундай бир кандай десем салттуу бир зыян стереотиптердин чагылдыруусу дагы болуп жатат да бул жакта. Анан майыптыгы бар адамдар боюнча карасаңыздар мисалы биздин окуу материалдарда ошол эле мектептеги китептерде дагы майыптыгы бар адамдар эч кандай көрсөтүлгөн эмес. Мисалы ошол эле көптөгөн кээ бир эле жерде бир эки эле жолу мындай бир берсе анда дагы абдан мындай бир гана коляскада отурган майыптыгы бар адамдарды чагылдырышат дагы башка майыптыгы бар адамдарды эч чагылдырбаган учурлар дагы көп. Бул нерсе дагы ошол эле бир гана алардын көбү мисалы ошол эле мектептен билим албай ошол эле инфратутумдун жеткиликтүү эместигинен же болбосо башка дагы ошол сырткы маселелер боюнча дагы алар көбүнчө ошондой бир үйдө отурганга мажбур болушат да бирок ошол эле балдардын жөн эле мисалы площадкага барып жүргөндө деле жөнөкөй балдарга аралашып ойноп кетүүсү бир аз кыйынчылык болот да себеби ошол эле китептер аркылуу деле биз ошондой биздин коомубузда дагы ар кандай балдар бар жана баарыбыз бирдейбиз деген маселени көп балдарга бербеген үчүн дагы алар андай балдарга бир аз кооптонуу менен мамиле кылып мындай бир алардын дагы коомго аралашып кетүүсүнө бир кошумча тоскоолдуктарды түзүп жатабыз жана ошого окшогон маселелер көп деги эле ошол мен алгачкыларын айтып кеттим анан мисалы ошол эле илимий предметтер боюнча карасак же болбосом ошол эле тарыхты карасак абдан көп ошол мындай кандай десем техникалык билимдерде дагы көп эркек окумуштуулар көп берилген дагы ал эми аял окумуштуулар мисал катары деле көп чагылдырылбай калган ал эми мындай эле мисал катары айтып кетсек ошол эле дүйнө жүзүндөгү биринчи ошол эле программаны жазган язык программирования деп коебуз азыр IT специалисттер көп жакшы билишет ошол язык программированиянын биринчи жолу программа тилин жазган деле бул АИМ ошол эле Wi-Fi'дин эң биринчи мындай Wi-Fi жаралуу үчүн технологияны иштеп чыккан дагы бул АИМ мисалы ошого окшогон нерселер деле көп чагылдырылбай калган да ошондуктан биз дагы бул нерсени толтуруу үчүн дагы башка иш чараларды өткөрүп жатабыз мисалы ошол эле азыр атайын ошол кара кыргыз автономиялык республикасынын жаралганына 100 жылдык юбилей болуп атпайбы 25-жылы ошол юбилейге өлкө даярданып жатат ошонун алкагында биз дагы ошол 100 айымдын белгилүү айымдардын окуясы деген атайын акция дагы уюштуруп жатабыз ошонун алкагында дагы мисалы бизде ошол эле тарыхта өз салымы мындай чагылдырылбай калган аялдардын окуяларын чогултуп ошолорду дагы бир мындай көрүнүктүү кылып алардын салымын да көрсөткөнгө аракет кылып жатабыз жана ошол эле мектептерде дагы ушундай бир балансты сактоо бул ошол балдардын ой жүгүртүүсүнө алардын ошол дүйнө таануусу дагы жакшы таасир этет деген максатта бул антидискриминациялык жана гендердик экспертиза киргизилген. Демек бул жерде авторлордон баштап аны берген мындай окутуучулар баардыгы окуудан өтүш керек
болобу, же ошол китептерди гана экспертизадан өткөзүп коюу жетиштүүбү? Алардын баары бир окуудан өтүшү керек болот. Себеби эгерде сиз автор катары китебиңизди жазып, анан ал экспертизадан өтпөй калса, сиз эмнеге өтпөй калды деген суроо берип, өзүңүз дагы ошол китепти кайра башынан иштеп чыкканга мажбур болосуз да. Ошондуктан алардын жумушун жеңилдетүү максатында да биз ушул методология менен тааныштырып, кыскача окууларды, тренинг семинарларды алар үчүн ошол долбоорлордун алкагында да өткөрүп келе жатабыз. Бирок ошол эле антидискриминациялык гендердик экспертизанын методологиясы ачык эле жайгашкан. Мисалы ошол эле министрликтин сайтынан же болбосо аларга кайрылып деле алсаңыздар болот, жана өз алдынча дагы аны изилдеп мындай карап чыкканга мүмкүнчүлүк бар. Бирок ошол эле бизде өзүбүз деле бир мындай адам болуп ушул коомдо өскөндөн кийин баары бир кээ бир стереотиптердин стереотип экенин деле мындай ажырата албай ошону кайра чагылдыра беришибиз мүмкүн. Атайын кылбайбыз сөзсүз түрдө аны. Мисалы ошол эле иллюстраторлор же болбосо авторлор же башка адистер деле. Ошондуктан алар үчүн дагы ушундай бир стандарт болсун деп ушундай методология иштелип чыккан. Ал методологияда атайын индикаторлор менен абдан так ошол мазмунун анализдөө боюнча критерийлер берилген, жана ошол эле сүрөттөрдү анализдөө боюнча өзүнчө критерийлер иштелип чыгып, алардын баардыгы так жазылган. Негизи бул экспертиза ишке ашып баштаганына мындай аз эле убакыт болгон турбайбы? Ошентсе дагы сиздер мындай кандай жыйынтыктарды күтүп жатасыздар? Мунун кантип максаттарга жетсе болот бул экспертиза аркылуу? Азыр биз ошол экспертизаны жакшыртуунун үстүндө дагы иштеп жатабыз. Мисалы биздин ушул долбоордун алкагында дагы атайын эксперттик топ түзүлүп, министрлик менен кызматташтыкта ошол экспертизаны жакшыртуу боюнча, мисалы ошол эле инклюзивдүү маселелердин көбү чагылдырылбай калыптыр, ошол эле ар кандай формадагы майыптыгы бар адамдардын катышуусун туура чагылдырышыбыз керек деп дагы ошол экспертиза толуктандырылды. Азыр аны толуктап жаңы иштеп чыктык жана ошол экспертизанын жаңы версиясын бекитилүүсүн күтүп жатабыз, жана ошол эле министрлик менен башка дагы авторларды гана эмес, ошол эксперттердин базасын көбөйтүү максатында дагы жаңы эксперттерди окутуу боюнча атайын сүйлөшүүлөр жүрүп жатат. Буга чейин дагы бир нече эксперттерди окутканбыз. Баардык областтардан эксперттер бар, бирок көбү ошол Бишкек шаарында жана Чүй облусунда. Негизи ошо мындай иштер аткарылбаса, китептерде толук ушундай баардык талаптарга жооп бербегендей нерселер улана берсе, мунун кесепеттери кандай болот? Стереотип андан ары жайылып дагы да бекемдей берет да, э? Ошол зыяндуу адамдарга бир зыян алып келүүчү терс стереотиптердин баардыгы биринчиден бекитиле берет, анан экинчиден бул нерсенин баардыгы мындай бир нормага айланып калат. Мисалы ошол эле зордук зомбулукту биз эч кандай жоңгойсок же болбосо мал менен күрөшпөй койсок дагы, элдер мындай бир зордук зомбулукту кадимки нерсе катары эле кабыл алып калышы мүмкүн да, бул кылмыш катары каралбай калышы мүмкүн. Ошондой эле бул жакта дагы абдан көп кесепеттер болушу мүмкүн. Мисалы ошол эле кайсыл топ жакшы чагылдырылбаса, толук кандуу чагылдырылбаса, ошол эле мисалы кыздарды алсак деле, азыр деле биз ошол менин оюмча көптөгөн мындай коомдо тараган стереотиптердин кесепетин азыр деле көрүп жатабыз. Мисалы абдан көп экономикалык жумуш орношууга же болбосо деги эле ушул экономикалык секторда дагы чоң ажырым бар. Ошол эле кыздарга өзүнүн саясатта карьерасын жасоо абдан кыйынчылыкты түзөт. Себеби коом тарабынан алардын саясий ролу ар дайым эле жакшы кабыл алына бербейт, жана ошондой эле көптөгөн мисалы ошол эле экономикалык жактан дагы алар бир аз мындай көз каранды. Себеби алар көбүнчө ошол майанасы аз секторлорда көп иштешет дагы, ошол майанасы жакшы секторлорда көп деле жок. Анан ошол эле мисалы азыр
интернет, санариптештирилген технологияларга карай биз ошол эле тилдерди же болбосо башка жакта үйрөнүп эле ошол IT специалист же башка дагы дүйнө жүзүндө бардык жерде Кыргызстанда отуруп иштегенге мүмкүнчүлүк бар. Ушул жакка дагы менин оюмча ошол кыздарды көбүрөөк тартышыбыз керек. Ал эми алардын экономикалык жөндөмү күчөсө, бул сөзсүз түрдө деги эле бүтүн үй бүлөнүн бардыгын экономикалык бакубаттуулугуна алып келет. Бул нерсенин бардыгы бири бири менен абдан тыгыз байланышта турат менин оюмча. Жогоруда сиз ошо балдар жаш кезинде муну бардыгын мындай анализдей албай баарын кабыл алып муну туура деп көрүп калат деп айттыңыз, анан жана ошо мындай дүйнө таанымы дагы ошо менен чектелип калат деп. Негизи эле ушинтип экспертизаларга берүү кандай артыкчылыктарды берет, эмнеси менен пайдалуу экенин айтып өтсөңүз. Менин оюмча бул эң биринчиден балдардын дүйнө таанымын байытат. Себеби балдар ошол эле мисалы ар дайым эле энесин үй кожойкеси гана катар эмес, ал мисалы ошол эле окуган окуучу кыздар деле биз мисалы бир гана үй кожойкеси болбой, кошумча мен өзүмдүн жакшы көргөн кесибим, мен ошол кааласам депутат болгонго мүмкүнчүлүгүм бар, кааласам экономист болгонго же болбосом инженер болгонго деген ушундай бир өздөрүнүн дагы менин оюмча мындай бир алдыга койгон максаттар бир гана ошол китептеги жана коомдогу айтылган берилген стереотиптер менен чектелип калбастан кененирээк болот. Анан бул дагы алардын мүмкүнчүлүгүн кеңейткенге жана ошол келечекте жаркын келечек түзгөнгө жардам берет деп ойлойм. Анан бул негизи сиздер мектептеги китептерди окуу китептерин гана мындай экспертиза киргизип жатпайсызбы? Андан сырткары дагы башкача кошумча китептер бар да балдар үчүн. Негизи китеп тандап атканда ата энелер ошо кантип эске алып эмнелерди мындай байкоо жүргүзүп анан алса болот, мындай сунуш айта аласызбы? Мисалы мындай бир нерсенин бардык эле нерсенин бир тараптуу чагылдырылып бериле бергени дагы менин оюмча балдардын ошол ой жүгүртүүсүн өркүндөткөнгө бир тоскоолдуктарды жаратат да. Мисалы ошол эле Кыргызстандын тарыхы боюнча китептерди алып көрсөңүздөр, бир гана мектеп китептери эмес, мындай жалпы тарых китептерин алып көрсөңүздөр дагы 80-90% бул согуштар берилген дагы мындай бир ошол согуш жөнүндө көп окуялар баяндалгандагы эч кандай ошол эле башка калктын башка катмарынын салымы белгиленген эмес. Мисалы ошол эркек кишилер көбүнчө согушуп кеткенде аялдар ошол жерлерде бала багып калышкан, балдарды тарбиялаган, баары бир мындай бир билим берүү болгон, улгайган адамдар жардам берген, ушуга окшогон нерселер болгон да. Ошондуктан анан мурунку китептерди карап көрсөңүздөр, мындай кыргыз коомунда эч кандай мындай майыптыгы бар адамдар жокко эсе да эч кандай чагылдырылып берилген эмес. Ал эми ошол эле китептерди майыптыгы бар балдарыбыз окуп атканда деле алар өздөрү менен мындай элдерди айкалыштырып, алар үчүн деле мындай бир мен кийин ким болом дегенде деле өзүнчө бир жакшы мисалдар болушу керек да. Ошондуктан менин оюмча бул ар тараптуу чагылдыруу эң алгачкысы бул ошол балдардын дүйнө таанымын байытат жана аларга көбүрөөк мүмкүнчүлүктөрдү ачат. Демек бул бир тараптуу эмес, ар тараптуу чагылдыруу. Көбүнчө биздин китептерде демек дискриминация көбүрөөк орун алып жаткан экен да, кайсы бул гендердик болбосо деле башка тараптагы э? Башка тараптардан дагы. Менин оюмча ушул нерселерге да көңүл буруп, мындай ар бир маселени баланс менен, балансты сактап, мындай бир ар тараптуу берип көргөнгө аракет кылуу бул биздин мындай бир жалпы балдардын алдындагы чоңдордун милдети деп ойлойм. Себеби дүйнө ошол бир гана ошол биздин ой жүгүртүүбүз менен чектелип калбастан, ал ар кандай, мисалы ошол эле ар кандай улуттар бар, ар кандай маданияттар бар, биздин алардын өзүбүздүн маданиятыбыз менен дагы билими болгондон кийин башка маданияттар менен салыштырганга жөндөмдүүлүгү да болушу керек. Анан менин оюмча булардын баардыгы ошол критикалык ой жүгүртүүнү жана туура анализ жүргүзүүгө шыктандырат балдарды. Чоң рахмат сизге. Бизге бөлүнгөн убакыт соңуна чыгып келатат. Эфир соңунда бул дагы жакшыртылган вариантта сунушталып жатат деп айтып жатпайсызбы? Дагы кандай болуп алдыда мынтип уланат экспертизалар?
Менин акыркы ошол эле бизде азыр жаңы билим берүү системасында жаңы өзгөртүүлөр болуп, анан жаңы китептер келип, ошол жаңы китептер дагы ошол биздин окуучулар үчүн адаптацияланып чыгарылат деп жатышпайбы. Ошол китептер дагы ушундай экспертизалардан өтүп, ошол жакшыртылып чыгарылат деген үмүттөмүн. Жана ошол эле азыркы биз толуктаган нерселердин бардыгы ошол китептерге карай дагы эртерээк кабыл алынып калса, ошол китептер дагы өтөт. Анан менин оюмча ушул маселелерге бир гана эксперттердин, ошол эле китеп жазганга тиешеси бар адистердин гана көңүлү бурулбастан, деги эле коомдун көңүлү бурулуп, биз өзүбүз деле мисалы балдарды тарбиялаганда ушул нерселерди эске алып койсок, менин оюмча бул абдан жакшы жыйынтыктарга алып келет. Деги эле бизде ошол келечекте билимдүү балдарды тарбиялаганга өбөлгө болот. Биз ошо зордук зомбулукту алдын алууну мектептен башташ керек, бала кичинекей кезден башташ керек деп көп айттык эле буга чейин. Бул болсо ошол алар окуп жаткан азыр эмне менен өсүп жатканына көңүл буруп, ошол жакта иштер жүрүп жатканынан маалыматтарды бердиңиз. Сизге чоң рахмат, убактыңызды бөлүп угармандарга пайдалуу маалыматтарыңыз менен бөлүшкөнүңүзгө. Урматтуу жамааттык медианын көрөрманы жана угарманы, сиз Асылжан программасынын кезектеги көрсөтүүсүн көрдүңүз. Бул жолу биз мектеп китептериндеги дискриминацияга каршы жана гендердик экспертиза тууралуу сүйлөштүк. Бүгүн биздин студияда мейманда Инком долбоорунун координатору, гендердик эксперт Бактыгүл Исламбекова болду. Эфирди мен Айгерим Кубатбекова алып бардым. Кайрадан эфир аркылуу амандашканча саламатта туруңуз.